Ашкан күн. Өз алдынча мамлекет болуп, дүйнө цивилизациясында, адамзаттын улуу көчүндө өз ордубузду таптык деп туу көтөргөн күнүбүз. Эркиндик эч качан белекке берилбейт. Эркиндик эч качан тартууланбайт. Ал күрөш менен келет. Бүгүнкү улуу күн үчүн, эркиндик үчүн ата бабаларыбыз кылымдар бою тынымсыз күрөшүп келди. Эгемендик үчүн эчендеген эр азаматтарыбыз өз өмүрүн арнады, башын канжыгага байлады. Азаттыкты эңсеп, эркиндикти көкүрөктө сактап жүрүп, ушул күнгө жеттик. Эркиндикти сүйгөн рух кылымдардын сынагынан өтүп, муундан муунга мурасталган дөөлөт болду. Манас эпосунда айтылгандай, түгөнгөн сайын түтөгөн түптүү эл, өксүгөн сайын өөрчүгөн намыстуу журт болдук. Урматтуу кыргызстандыктар, жүрөгүндө оту, жүнүндө намысы бар кыргыз баласы үчүн эркиндик каны менен кош айланган көөнөрбөс баалуулук экенин соңку тарыхыбызда далилдеп турат. Өлкөбүз акыркы чейрек кылымда эки элдик революцияны башынан өткөрдү. Мамлекеттин тагдырына.